мечитти жандандырып 5 убакыт намазга эле токтотуп койбой, көбүрөөк убакытты мечитке берейли. Рамазан айда көбүрөөк убакытты акыркы 10 күндө этикафка отурганга аракет кылайлы. Ушуну жандандырайлы. Бул сүннөт, өчүп калган сүннөт. Акыркы Рамазан айдын 10 күн этикафы. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дайыма акыркы 10 күн этикафта болот эле да. Ифтарлык иншалла Рамазан айда пайгамбарыбыздын берешендүүлүгү күчөйүп кетчү да. Ибадаттын бардыгы күчөдү. Рамазан ай келери менен пайгамбарыбыз белин байлайт эле бекем. Болду. Себептен алхамдулилlah ушундай адамдар ишке киришкенде түрүнүп киришесиң го белди байлап. Пайгамбар ушундан ибадатка Рамазан айды күтүп турат эле, Рамазан айда киришет эле. Ошон үчүн иншалла келип туруп үйдөгүлөргө вообще катуу сүйлөбөңүз. Рамазан айдын урматы менен ушу туган үйдөгүлөр урушпай эле коюңчу бала чаканы деле. Рамазан айдан кийин урушам деп коюң болду. Рамазан айдан кийин урушам деп. Ушундай тарбиялайт, Рамазандан кийин урушканды вообще унутасыз сиз. Ишенип коюңуз. Ким пейли копол болсо, орою болсо, макулбу? Рамазан айда оңоло турган ай. Алла мага да товфик берсин, силерге да товфик берсин. Элибиздин баарына товфик берсин. Рамазан ай, давай, алдаганы токтото турган ай да ушунчу. Алдаганы токтотойлучу, тамашалап деле алдабай эле коелу. Болду. Бирөөнүн айыбын вообще көрбөй эле коелу. Ушу бир ай ушуга чыдайлы. Бир ай. Бирөөнүн айыбын айтпайм, болду мен. Ушу бир ай. Бирөө менен урушпайм, ушу бир ай болду. Ушу бир айга туган чыдайлы. Мынандай тарбиялуу, берекелүү, касиеттүү айда. Себеп дегенде бизге азыр оңой болот. Не оңой болот? Шайтан байланган. Башка айларда кыйын. Ачык эле айтайын. Баарыбыз инсанбыз. Башка айларда кыйын. Бирок Рамазан айда ушуну ишке ашыруу оңой. Куранды шыр окуп кетем десеңиз, Рамазан ай. Кайсыл ай? Рамазан. Арабча Куран окугандар кол көтөрсүн. Арабча тамга менен. Бийик көтөрүлө. Машалла, да түшүнүңүз. Мына калгандарыбыз арабча тамганы билбейбиз го. Эртенден эмес, бүгүндөн баштап эле азыр бүгүн эки тамга үйрөнүп кеттим, жөн эле кетип калбай үйгө. Алиф, ба, ушул эки тамгасы бар. Мындай чызыгы алиф болот, мындай кылып туруп чызып туруп астынан бир точка койсо ба болот. Болду, эртеге эки күн үйрөнөсүз. Куда каласа Рамазандан алдын сиз Курандын тамгасын 28 тамгасын бардын билип аласыз. Бүттү. Рамазан айда акырын алхамдулилlah орозосуз келип туруп мечитке 1 саат 2 саат Куранга берип коюңуз. Рамазан бүткөнгө чейин ишенип коюңуз мага, Куран окуп калбасаңыз мага келиң. Куда калса Рамазанда Куран окуйбузбу иншалла? Ниет барбы? Бекем жүрөтөн ниет кылайлы. Бекем ниет кылайлы. Мындай эрктүү бекем ниет кылсачы, анан ишке ашат да. Анан акырын мындай ошо ойдон эле каласың. Ни рыба, ни мясо ойдон. Жок. Биз мындай кылып турдук. Рамазан айда болду, окуйм. Эрктүү, эркектүү болойлу. Болду. Ошон үчүн иншалла бисмилла деп биринчи Куран окуганды ушу чөйрөсүн курайлы. Кандай дедиңиздер? Туугандар, бир сөз айтайын. Ата бабаларыбыз мындай мечит көргөн эмес, өтүп кетти. Азан укпай эле өтүп кетти канча ата бабалар. Эгемендүүлүккө чейин канча мечит бар эле? 39 мечит деп айтылды. Кайерде? Азан микрофон менен айтылабы эле? Туган, бизге аз Кудай берди. Төгүп берди Кудайымчы. Айланайм, төгүп эле берип койду. Мына азандын жанында туруп атабыз. Мына жерде эч ким жок. Айдо поле болчу ушул жангар, бардыгы. Качан курулуп баштады билбейм, мен 89-жылы Бишкекке келдим эле. 90-жылы вообще иштеге жок болчу да бул жакта. Туурабы? Кече эле жакында курулуп баштаса керек эле. Канча мечиттер болуп калды. Ушундай мечит Аллахым берди. Байланышканга ахиретке да укмуш. Келиңиздер, бирибизди сыйлай берейли, бирибизди мактай эле берейли. Дастарконду жая берейли. Маселен, бардыгы чечилет бардыгы. Дастарконду жая берейли. Бирибизге ифтарларга карап туруп. Анан бирок дастаркон жайып эле турбай койбойлу да. Биз жайганды келсе биз кыргыз ушундай экенбиз. Же жайбайбыз, жайсак турбайбыз да. Андай болбойт. Мейли, алхамдулилlah ифтар кылайлы. Ифтардын сообу өтө укмуш. Ифтардын сообу укмуш. Бейбечаралар ушул жерде айылыңардын аты эмне бул? Конуштун? Алтын Ордодочу. Ким курсак ач болсо, бардын тойгозойлу. Кембагалдардын списогун алгыла бардын. Мына деп туруп. Күн сайын алхамдулилlah нан алпар бериңиз, садака кылыңыз таксыр, Ушу садака кыла турган ай, садака кылыңыз ушу Алтын Ордо кембагалдарга. Бар, билесиз. Вечералар бар, оорукчандар бар. Оорукчандарын зиярат кылайлы, көңүлдөрүн алайлы.
Ушундай bir Рамазандын шанын көрсөтөлү да. Ой, бул не деген ай деген. Бул Рамазан ай ушундай. Колдон келгендерди иншалла кечирип, маршруткалар канча? Мүмкүнчүбү кичине аз-маз маршрутканы бесплатный. Аксакалдар, Рамазан ай бесплатный, давай, бүттү. Жума күн барыңарга бесплатный болду. Мына Рамазан айдын урматынан ушу сооп алайын деп кыласың да. Не алайын деп кыласың? Сооп алайын деп кыласың. Мына. Ушул жерде бардык коом ынтыбак болуп, урууларга бөлүнбөй, региондорго, областтарга бөлүнбөй, райондорго бөлүнбөй. Давай, баарыбыз бир алхамдулилlah Аллахнын бир кулубуз, даже башка улуттардагы. Не только кыргыз эмес, өзбек, тажик, казак, татар, дүнган, мыналдагы башка биякта мусулмандар бар. Баары менен бирдей болойлу бар. Рамазан айынын шанын көтөрөйлү. Рамазан деп анан. Иншалла ифтар кылып, дуа кылып, көз жашты төгөйлү. Дуаларда кемчилик кетирбейли. Ооз ачаардын учурунда дуа өзгөчө кабыл болот да. Ошол учурда көп телефон менен же курсак ачтык, телевизор көрөйүн деп. Телефон бардын өлтүрөт. Телефонду эле бир күн кичине азайтыңызгын, ошонун ордуна Куранга бериңиз. Болду, утасыз. Şu telefonda misal kança karayısınız? Bir saat karayısınız mı? Şu bir saatin, yarım saatin Kur'an'a veriniz. Bir saatin, yarım saat Kur'an'a. Hareket kılavuz inşallah.